Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн бизде онлайн нарктар боюнча номер 15-видео болуп калды. Бүгүн биз сайтты көрсөтөм. Ал жакта без вложения эмес, акча саласыңар, бирок жакшы төлөп берет экен. Мисалы үчүн, 10 доллар салсаңар, күнүнө 2 доллардан берип турат экен да. Аны 5 күн актап коет, калганы өзүңө иштеле берет. 30 күн иштейт, калганы өзүңө иштеле берет. Азыр ошол сайтты регистрация кылганды, кандай кылып акча салат, кандай кылып акча чыгарат, көрсөтүп берем. Өзүм акча чыгарып, текшерип көргөм, биринчи сразу эле түштү. Азыр көрсөтөм. Ошол сайттын ссылкасын YouTube каналынын түбүнө калтырып коем. Биринчи кирип, Телеграмга киребиз. Киргенден кийин онлайн табып деп турат го, ушул жака кошулуп алсаңар болот. Мына бекер открытый Телеграм бар. Ушул сайттын ссылкасын басабыз бул жака. Так, баскандан кийин силерде мындай экран чыгат. Азыр мынакей, «Начать» деп чыгат, силер ошону басасыңар же болбосо приложениясын өткөрүлөм десеңер, ушуну басасыңар, «Приложение» деп турат го. Меники «Начать» дегенди баскандан кийин сразу эле кирип кетет экен. Регистрация кылганда көрүнбөйт экен да. «Начать» дегенди басканда силерде «Регистрация войти» болуп турат да. Ошо «Регистрация» дегенди баса алсаңар дагы, Google аккаунтуңарды жазасыңар, Gmail аккаунттучу, анан паролду жазасыңар, кайталап, кайталап, кайталап пароль жазып кирип кетесиңер ошол эле. Мынакей, биринчи киргенде эле ушундай болуп экран чыгат силерде. Так, мен дагы ошол 10 доллар салгам. Дагы биякта 62 доллар калыптыр. Эми бул, короче, кечээ 2 доллар чыгарганбыз, ошо ушунча калды да. Почти 2 күн болуп калды бул салганыбызга. Так, историяга кирсек, мынакей, 10 доллар түшкөн, биринчи салганбыз, анан инвестицияга кеткен сразу 10 доллар. Анан брокерский кошелекке кирсек, бул жакта мынакей, саат сайын ушундай болуп түшүп турат. Бир күн, 24 сааттын ичинде 2 доллар болуп калат. Мынакей, түшүп, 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 бул жактан кечээ чыгарганбыз акчаны, 12-июнь. Так, бир күн сайын чыгып турат экен 2 доллардан. Эми эмне кылыш керек? Биринчи ставкага киребиз. Бул жактан X басабыз дагы, мынакей, бул жерде перезарядка болуп турат, ушуну басасыңар акча салганда. Так, акча салгандан кийин ушул TRC20 деген тандайсыңарбы же BEP20 деген тандайсыңарбы, ушул өзүңөр ылайыгын тандайсыңар дагы. Мисалы үчүн, TRC20 деген тандасак, бул жерден мына адрес копировать кылып алабыз. Мына бассаңар, копия болот. Мынакей, басасыңар дагы, акчаны ушул Binance'дабы же болбосо башка кошелектордобу, ушул жактан сала бересиңер. Binance'га киребиз. Binance'га киргенден кийин ушул менде ушул 2,45 доллар бар. Кечээ 200 түшкөн центтер мурун бар болчу. Так, акча салганда бул жака киребиз дагы, ушул жакта экен ошо. Мына, «Отправить» дегенди басабыз. Бул жерден «Ончейн вывод» деп турат, ушуну басабыз. Так, бул жерден ушул жерде USDT бар. Мынакей, сетте ушул баягы TRX20 же болбосо BEP20 болуп турат. Мынакей, ушуга кайсынысы оң келсе, ошону баса бересиңер. Бирок минималдуу 10 доллар, 10 доллар болот. 10 доллар болсо, сразу салып коесуңар. Ушул жака баягы копия кылган адрести коебуз. Бул жерге ушул 10 же болбосо 11 кылып салып кое бересиңер. Муну салгандан кийин бул сайтка киресиңер дагы, «Перезарядка завершен» дегенди басып коесуңар. Мынакей, бул жерде турат. Ушул жерде өзүнүн дагы эмеси бар, сразу скопировать кылып туруп коесуңар. Экинчи минималдуу 2 доллар экен. Бирок Binance'дан 10 долларда, башка биржаларда 2 доллар болушу мүмкүн. Ушундай 1-3 мүнөттүн ичинде түшүп калат экен. Эгер акча келбей калса, мына бул жакты басып туруп эле Телеграм каналга чек жөнөтсөңөр, ушундай ушундай түшүп берет деп, сразу салып берет. Так, акча салганды көрдүңөр. Ставкага киресиңер. Анан акча салгандан кийинчи, силер 10 доллар салсаңар, мына биринчи мияка түшүп калат, анан инвестиция кылгандан кийин бияка түшүп калат. Бул жака ушу пайдалар түшүп турат түбүнө. Так, акча салгандан кийин, мынакей, бул жерде минималдуу акчасы 10 доллар. Анан 30 күнгө коюп коесуңар. Силер 30 күнгө коесуңар дагы, бул жерден ставка деген басып коесуңар. Күнүнө 20 проценттен кошуп турат экен. Мынакей, күнүнө 20%, 24 сааттын ичинде 2 доллар, 30 күндөн кийин 60 доллар алып келет экен общийчи. Так, эгер 10 доллар эмес, так, бул жерден жылдырып жылдырып көрө бересиңер долларды. Ставкага канча койсом, канча болот? Мисалы үчүн, ставкага бул жактан 3550 доллар койсоң, күнүнө 887 доллардан түшүп турат экен общий. Мынакей, бул 25 пайыздан түшүп турат. Бирок 10 доллардан деле сала берсеңер болот. Мисалы үчүн, 20 деп көрөлүчү. 20 болсо, күнүнө 4 доллардан кошулат экен. 5 күн актап коет. Анан дагы бул общий 120 доллар болуп калат экен. Так, көрдүңөр, достор. Ушуну басып коесуңар ставканы. Анан акча чыгарганда отзыв деген басасыңар дагы. Так, бул жерден TRC 20 кылсаңар, бул жерде 50 доллар болуп калат да, TRC 20-ны тандасаңар. Эгер BEP USDT 20-ны тандасаңар, бул жерден мынакей 2 доллар, минималдуу акча чыгаруу 2 доллар. 2 доллар болгон сайын чыгара бересиңер. Так, ушул жака кирген паролуңарды жазасыңар, анан подтвердить деген басып койсоңор, сразу эле эме болуп түшүп калат, 1-2 мүнөттө түшүп калат. BEP 20 USDTни адресин кайдан алабыз? Бул жака киребиз, Binanceга киребиз. Binance болбосо, башка жака деле кирип көрсөңөр болот. Так, внести дегенди басабыз. Бул жерден on-chain вывод дегенди басабыз. Бул жерден доллар деген тандайбыз. Сетти ушул BNB BEP 20-ны тандайбыз. Анан ушунун адрести копировать кылып туруп эле, копировать деген бар, ушуну басып туруп бул жака жазасыңар, болду, сразу эле түшүп калат, достор. Андан тышкары дагы ушул приложениясын көчүрүп алсаңар болот. Настройкасы бар, чат поддержка бар, историяны көрсөңөр болот, реферальный программалар дагы болот. Ошол жака кирип иштей берсеңер болот, достор. 10 доллар саласыңар, 5 күндө чыгарасыңар өзүңөрдүкүн, анан калганы өзүңөр иштей берет да. Ошо, достор, бул ачык каналга кошулуп алгыла. Андан тышкары дагы менде акча табуу боюнча курс бар, сайттарды үйрөтүлөт ал жакта. 300 сом. Ошол сайт боюнча жазсаңар, толук маалымат берем, номерди калтырып коем. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, жакшы калгыла.